Это сказка про большую семью животных. Жакын эле жерден келгенсиди. Арпанын жыты буркурап кетпей койду. Азамат, хай-фай. Биз үйдөн кете окуганда дайыма чоо окуганга аракет кылабыз. Азыркы жашоодо керектүү китептерди тандаганга жардам берем. Окуган китебиңди обязательно түшүнүгүн сурайм, айтып берет биринчиден мага. Анан ошол боюнча күндөлүккө жазат. Элик токойду авлап чөп жегенди, ап чыккан ийине кирип чыгып жүргөндү, кекелик менен кара чымчык учканды. Азамат, это that's fantastic. Спасибо. Hello. Hello. Ah, you already speak English. Perfect. What is your favorite subject? Math. It is English. English. Oh, I'm so happy today. That's wonderful. Бүгүнкү темабыз бүгүнкү силер менен кичинекей болгон кызыктуу семинарыбыз менен силер менен азыр баарлашып өтөлүк, э болду? Макулсуңарбы? Макулсуңар, э? Бул USAID'тен бизге берилген, белекке берилген китептерге биз абдан кубанычтабыз. Себеп дегенде мында атайын балдарга деген өзүнчө ар бир возрастка, ар бир жашка ылайыкташкан ушундай китептерди чыгарып беришет. Ушундай китептер дүйнө жүзүндө толтура. Бирок азыр заманга жараша жаңы заманбаптагы китептер чыккан экен. Алгач китептер? Туп-туура айтасың, туп-туура. Балдар, бүгүнкү биздин максатыбыз Оку кереме долбоорунун алкагында иштелип чыккан электрондук китептер жана алардын деңгээлдери тууралуу силерге, мугалимдерге баарыбызга маалымат берүү. 2017 жылдары мен келгенде биз деген 1700 нускада китептерди алдык элек USAID'тен. Бул анда деген ошо башкача проект эле келгиле окуйбуз дегенчи. Эми азыр болсо окуу керемет долбоор келип жатат. Биз абдан кубанычтуу болуп жатабыз. Балдар көп алышат китептерди, көп сурашат китептерди. Анан ушу мына Bloom Library деген дагы электрондук сайт ачылгандан бери бизге балдар дагы келип карашат, окушат, алышат китептерди. Азыркы жашоодо ушу балдарга бул пайдалуу бир жакшы иш чара аларда жүргүзүп жатабыз деп ойлоймун. Себеп дегенде балдар азыр ушу интернетке көп берилип кетпеди, анан китептен алыстап кетишти. Ал эми ушул болсо китептер балдарга ошо окуганга бир жакшы түрткү болот. USAID долбооруна чоң ыраазычылыгымды билдирип кетмекчимин. Себеп дегенде балдар бул биздин келечегибиз, балдарга чоң салым кошушубуз керек. Азыртадан баштап ушундай кичинекей курагында балдарга салым кошсок, мамлекетибиз күчтүү, жакшы мамлекеттерден, билимдүү мамлекеттерден болот деп аябай ишенемин. Мы очень рады, что есть люди, которые думают о наших детях. Спасибо вам большое. Спасибо. Келле, кол чаап коелу, э?